Кымбаттуу Машина KG каналынын көрүүчүлөрү, эми кезек Орус автоунааларына келди. Азыр ушул жактан могу көрүп атканыңыздардай, Нива 07, 06, УАЗ болсо УАЗ 04, 14, деги эле баардык кандай орус автоунаалары бар болсо, ошолордун баардыгын тартып берген аракет жасайын. Айрым айрымдарын эми. ВАЗ 2101, 1973, объему 1,2, телефон номерлери ээсинин. Айтылыш баасы 60 000 сом, кеми бар дейт. Нива төрт эшиктүү, 2007, кагазында жакшы мындай даана көрүнбөй калышы мүмкүн, ошондуктан озеке айтып кете берейин. Объему 1,7, телефон номерлери 553 20 30 25. Ички салону. Баасы 200 000, кеми бар дейт ээси. ВАЗ 2107, 2010, объему 1,6, телефон номерлери ээсинин жана баасында жазылып турат, 120 000 сом деп. 120 000 сом, 07. ВАЗ 2114, жылы 2008, объему 1,5, газовый оборудованиясы да бар экен, газ, бензин. Телефон номерлери 771 22 06 37. Срочно акча керек экен деп эле баятан бери кайталап эле атат ээси, попугайга окшоп. Так, баасы 100 000 сом, акча зарыл экен чындап эле. ВАЗ 2107, 2011, объему 1,6, телефон номерлери ээсинин жана баасы да жазылып турат, 140 000 сом. Же алмашуу жолдору дагы барбы, жокпу? Только накка эле, а? Ага. ВАЗ 2107, мында ак түстөгү, 2010, объему 1,6, телефон номерлери ээсинин. Жүз канча миң? 150 000 сом дейт айтылыш баасы. Нива мындай сыртынан бодрый көрүнгөн Нива экен. 2016, объему 1,7, телефон номерлери 706 18 98 89. Баллондордо мындай литый диск экен. Российский транзитный номерде. Баасы 400 000 сом, а? 400 000 сом, кеми бар дейт. Бир салонда тартып коеюнчу. Так. Пробеги 30 390 километр. Мынакей көрүнүп атабы сиздерге, билбейм. Так. Жакшы, жаңы эле машинада экен. ВАЗ 2107. 2007, объему 1,6, телефон номерлери жана берки кагазында 75 000 деп турат, бул жагында 60 000 деп коюптур. Өзүңүздөр чечиңиздер канча экен, ээси жок экен, сурап билейин десем. ГАЗ 24. Мынандай ретро машиналар эле кирип калды. Булар дагы 1974, объему 2,4. Телефон номерлери ээсинин: 552 50 60 53. Салон азыр бир тартып кетем, арка жагын бир көрсөтүп коеюн. Салон мынандай кызарып эле жылтырап турат. Кожа, кызыл кожа, приборный панелдери эски. Биздин чоң муундагы көрүүчүлөрүбүз бар болсо, мынандай ностальгия болуп атса керек. Баасы 150 000 сом деп атат, айтылыш баасы. ВАЗ 2106. 2001, объему 1,6. Телефон номерлери. Айтылыш баасы 130 000 сом дейт. Ички салон бир кыскача көрсөтүп коеюн. ВАЗ 2107. 2005, объему 1,5. Телефон номерлери. Айтылыш баасы 80 000 сом. Бирок российский номерде экен, транзитный эмес. А учеттон чыгартырып бере бересизби? ВАЗ 2107 өңү түсүнөн жакшы, тунук эле көрүнөт. 2011, объему 1,6. Телефон номерлери ээсинин: 552 75 55 72. Арка жагынан да бир көрсөтүп коеюн. Камерасы бар окшойт, а камера заднего вида бар экен. Так, а мына жерде монитору. Пробеги 56 148 километр. Айтылыш баасы 200 000 сом. Сигнализация бар. Дагы нелери бар? Стеклоподъемниктер жөн эле ручнойбу? Ручной эле экен. Жакшы. Автозапуск жок? Жок. Автозапуск жок. ВАЗ 2107, 2010, объему 1,6. Телефон номерлери: 999 64 10 60. Мындай видинен жакшы эле, тунук эле көрүнөт. Бунда камера заднего видасы бар экен. Баасын деле мындай караганда адекватный эле, жакшы эле айтып атат. Машина өтө деле жүдөгөн эмес. Мына дверной карталарын деле көрүп атасыздар, шуруп пуруп менен катырылган деле эмес. Мынанын чехолу кожада экен, сиденьяларын. Мынандай магнитола, монитор. Пробеги 71 122 километр. Жакшы эле. Баасын 130 деп аттың беле? 130 канчага берип бересиң? Ушу заранее сүйлөшүп кое берейинчи, сага кардар чыгып калышы мүмкүн. Түшүп берем. Такалышы канчага барып калат? Сүйлөшөбүз аны. 100гө барып калабы? Жок. 100дөн кичине көбүрөөк болот, а? Аха. А, нормально айтып атат. Чалыңыздар. 07 жакшы эле экен. Өзүнүн акчасына жараша. ВАЗ 2107. Эми машина базарда билесиздер, көпчүлүк эле баардыгы тең 07 эле болот, көбүнчөсү, 70% жок дегенде. 2007, инжектор экен, баасы 85 000 сом. Жана ушунун эле жанында 04 турат. Мындай состояниясы жакшы. Тунук, ээси көрүнбөйт. Ошентсе дагы тартып кое берейин, кызыккандар өзүңүздөр чалып билип аласыздар. Канча баасы? 200 000 сом дейт. Машинаң жакшы, тегиз экен да. 2010, объему 1,6, пробеги 25 000 километр. Мурда базарда тарткам чындыгында. Бул машинаны 200 000 сом кеми бар дейт.